Түлкү менен Сүлөөсүн. Түлкү суу жээктеп келе жатса, алдынан Сүлөөсүн чыгат. «Саламатсыңбы, түлкү?» – дейт Сүлөөсүн. «Саламатчылык, Сүлөөсүн. Айыы, сенин териңдин жакшынакайын карачы. Ушундай жалтырак болуу үчүн сен эмне кыласың?» «Эчтеке деле кылбайм. Мен жасаганды сен деле жасайсың». «Кантип? Үйрөтчү?» «Үйрөтөм, – деди түлкү ичинен күлүп. – Тиги музду көрдүңбү? Ошого барып жат. Күнү-түнү турбай жатсаң, мендей жалтырак болуп каласың». Сүлөөсүн сүйүнүп кетип, музга барып жатат. Жатып тоңуп калат. «Ой, түлкү, түлкү, мен үшүп кеттим». «Жат, жат, жалтырак болосуң, териң калыңдап, жүнүң жалтырак болот». «Ой, түлкү, түлкү, чыдабай баратам». «Чыда, чыда». Сүлөөсүн чыдабай кетип, туруп жүгүргүсү келди. Бирок муздан ажырай албады. Көрсө, куйругу музга тоңуп калыптыр. Сүлөөсүн баардык күчү менен жулкунат. Куйругу үзүлүп кетет. Ушинтип куйруксуз качып жөнөйт. Ошондон бери бардык сүлөөсүндөрдүн куйругу кыска болуп калыптыр.